3-сентябрда Германияда элчиликтин кубогу өттү. Иш чарага Германиянын ар кайсы федералдык аймактарынан, Латвиядан, Чехиядан, Польшадан мекендештер катышып, футбол, волейбол, теннис боюнча оюн болду. Алдыга кетип атасыңбы же артка кетип атасыңбы? Жок, кол менен көрсөтсөңөр. Кечиресиздер, бул кайсы команда? Униманас командасы. Униманас, Манас университети. Манас университетин бүтүргөн бүт баарыбыз. Сиздерге бул жактан случайно эле чогулуп калдыңыздарбы же атайын даярданып жүрдүңүздөрбү? Биз негизи 2 жылдан бери катышабыз, 2-3 жылдан бери. Жыл сайын өтүп турат, э? Ооба, жыл сайын келип, былтыр дагы келип ойноп кеткенбиз. Ошо быйыл дагы ар кандай турнирлерге катышабыз, Франкфурттагы турнирге, анан Прагада да болуп турат Ала Тоо кубогу, ал жака барып ойнойбуз. Анан ошо азыр элчиликтин кубогуна келип, Берлинде ушул жакта ойноп. Өзүңөр каякта жашайсыңар? Биз Руст, Баден Вюртембург регионунда Руст деген айыл бар, Европа парк, ошол жактан келдик. Анан ар кимибиз ар жактан негизи. Бир досубуз Берлинден, дагы бирөө Мюнхен жактан келгендер бар, ар жактан топтолуп келгенбиз. Ийгилик анда сиздерге. Рахмат. Көкөрө берсин, көкөрө берсин, көкөрө берсин уул кызым. Бул кайсы команда? Прага. Прага КГЗ. Прага. Силер ошондо Прагадан келдиңерби? Прагадан келдик. Негизи жыл сайын катышып турасыңарбы же быйыл эле? Кандай? Канча? 11, 12 жылдан бери болду. Хорошо, анда ийгилик сиздерге. Жеңебизби? Буюрса, жеңгенге аракет кылабыз. Обязательно жеңебиз. Кыргызстандын Германиядагы элчиси Өмүрбек Текебаев көз карандысыздыктын баалуулугун белгилеп, мекендештерди майрам менен куттуктады. Ата мекенден канчалык алыс кетсек, ошончо анын баркын билет экенбиз. Көз каранды эместик, эгемендүүлүк күнү мындай чыныгы майрамга, өзүбүздүн жеке майрамыбызга айланат. Эгемендүүлүк күнү баарыбыздын башыбызды бириктирет. Кыргызстанда майрамды өкмөт, жергиликтүү бийликтер уюштуруп жүрсө, мына 10 күндөн бери Германияда кыргыз диаспоралары бүтүндөй Германия боюнча майрамдап жатышат. Бүгүн элчинин кубогуна футболдук мелдеш өтүп жатат. Бул 10 жылдан бери өтөт экен, азыр 11-жолку кубок өтүп жатат. Өтүп кеткен болсо дагы, кыргызстандыктарды 31-августтагы Кыргыз эгемендүүлүк күнү менен куттуктайм. Саамалыктын катышуучуларына аш таратылып, жеңүүчүлөргө сыйлыктары тапшырылды. Жүзүбүздөн кут жанып, дүйнө бүтүн суктанып, элибиздин бирсин терең. Жаралып нурдан, жарыгын сунган жылдыздуу элим кыргызым. Тиленем түтпөй, бийиктен түшпөй, көкөрө берсин жылдызым. Көкөрө берсин, көкөрө берсин, көкөрө берсин уул кызым. Иш чара концерттик программа менен коштолду. Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлнур Сатылганова, Омар, Мерген Турган, Аваз Акимов жана Айдана Дека мекендештерге жагымдуу кеч тартуулады. Кыргызстаным.